Барыңыздарға салам. COVID-19 пандемиясы учурунда көптөгөн адамдар убактылуу жумушсуз калышса, айрымдары таптакыр эле киреше булагы жок калышты. Анан бул абал карантин маалында жана андан кийин дагы актуалдуу болуп отурган жаңы кесиптерди өздөштүрүү үчүн кубаттуу түрткү болуп калды. Дистанциялык билим берүү пандемия алып келген дагы бир өзгөрүү. Анын башкартычылыгы чек аралар жоюлду дагы эми үйдө отуруп эле дүйнөнүн каалаган бурчунан билим алууга болот. Бүгүнкү чыгарылышта онлайн өздөштүрүүгө болуп отурган 5 кесипти кармаңыз. SMM-менеджер. SMM-менеджер бул социалдык тармактарда иштөөгө адистешкен адам. Мындай адистин бир нече негизги милдеттери бар. Кызыктуу контент түзүү, катталуучулар менен баарлашуу жана компаниянын жамаатын калыптандыруу, жарнаманы жөнгө салуу. Ишинин майнаптуулугу колдонуучулардын лайктары, репосттору, комментарийлери жана ошондой эле сатууларды алып келген жарнама менен өлчөнөт. SMM адис эмнени билүүгө жана жасай алууга тийиш? Брендти жана аудиторияны терең түшүнүү, контент план иштеп чыгуу, постторду түзүү жана ойлоштуруу, посттор үчүн видео жана сүрөт түзүү, жарнаманы жөнгө салуу, аудитория менен баарлашуу, акцияларды жана конкурстарды өткөрүү, өз ишине талдоо жүргүзүү. Зарыл билимдерди түрдүү тилдердеги онлайн курстардан алууга болот. Ал эми кесип жөнүндө ушул шилтеме аркылуу өтүп биле аласыз. Веб-дизайнер. Бул ким? Бул сайттардын макеттерин тартуучу, баннерлерди жана жарнаманын башка элементтерин түзүүчү, ошондой эле социалдык тармактардагы жамааттарды жасалгалоо, баш сөздөрдү, кооз аватаркаларды, постторду жасалгалоо. Ушунун баарын жасоочу адам веб-дизайнер. Адис эмнени билүүгө жана жасай алууга тийиш? Кеттик. Сайттарды колдонуучуларга ыңгайлуу кылуу, түз теориясы менен типографиканы билүү жана колдонуу, HTML жана CSS-ти жок дегенде базалык деңгээлде билүү, андан ары терүү жана макеттерди туура жасалгалоо, көркөм табитке жана стилге ээ болуу, маркетингдин негиздерин билүү, сүрөт тартуу. Зарыл билимдерди онлайн курстардан алууга болот. Аларга шилтемелерди сиз ушул видеонун астынан табасыз. Кесиптин видео сабактарына дагы шилтемени ушул видеонун алдына коюп коебуз. Оюндарды иштеп чыгуучу адис, орусча айтканда разработчик. Эгерде сиз оюндарды жанында жакшы көрсөңүз, анда бул жумуш дал сиз үчүн. Оюндарды иштеп чыгуучу аталышынан эле билүүгө болгондой, ар кыл платформалар үчүн оюндарды түзөт. Оюндарды иштеп чыгуучу эмнени билүүгө жана жасай алууга тийиш? Көбүнчө оюндарды төмөнкү программалоо тилдерине түзүшөт: Java, Swift, C#, C++, HTML5. Бул кесипти видеонун алдында турган курстардан өздөштүрүүгө болот. Эгерде оюндарды иштеп чыгуу жөнүндө кыйла кенен билүүнү кааласаңыз, анда шилтеме аркылуу көрө аласыз. Видеомонтажер. Бул адамдын милдеттерине эмнелер кирет? Көбүрөөк ийгиликтүү видеоматериалдарды тандоо, кадрларды кесүү, видеонун түрдүү үзүндүлөрүн бириктирүү, төп келген өтүүлөрдү түзүү, аудио, графика жана текст кошуу. Видеомонтажер эмнени билүүгө жана жасай алууга тийиш? Төмөндө саналган программалардын жок дегенде бирөөнө кесипкөй деңгээлде ээ болуу керек: Sony Vegas, Adobe Premiere Pro, Adobe After Effects, Camtasia Studio. Видеомонтажды үйрөнүү боюнча курстарга шилтемелер ошол эле жерде. Анан албетте видео сабак бар. Ал сизди ушул кесип менен кыйла кенен тааныштырат. Блогер. Жаштар арасындагы эң популярдуу кесиптердин бири. Бирок каалоо жана жасай алуу дайым эле бир нерсе эмес. Блогер деген ким? Бул адам YouTube-да, Instagram-да, Telegram-да, TikTok-то же каалаган башка платформаларда блогду жүргүзүү менен алектенет. Блогер өзү кызыктуу контент түзөт, өзүнүн ойлору менен бөлүшөт, аудитория менен иштейт. Блогердин билими ал өз контентин чыгаруучу платформадан көз каранды болот. Эгерде YouTube болсо, анда ал өз видеосун монтаждоону жана кызыктуу жасоону билиш керек. Эгерде Instagram болсо, анда сонун фотографияларды жана видеолорду түзүүнү билиш керек. Эгерде Telegram болсо, кызыктуу постторду жазууну билүүгө тийиш. Блогер анын артынан башка адамдар ээрчий турган жана өзгөчө күчтүү инсан болуш керек. Блогерлерди бекеринен пикирлердин лидерлери деп аташпайт. Блогерликке окутуунун ресурстарынын бири Skillbox болуп саналат. Ал эми шилтеме каякта экенин өзүңүз жакшы билесиз. Жана албетте кененирээк маалыматы менен видео сабактар дагы бар. Онлайн үйрөнүп алууга мүмкүн болгон кесиптер абдан көп. Эгерде сиз бул тизмеден өзүңүзгө ылайыктуусун таппасаңыз, анда шилтеме боюнча ылдый өтүп, сиз биздин тизмеге кирбей калгандардын ичинен тандай аласыз. Сиз менден да жакшы билесиз, билим алуу ийне менен кудук казгандай. Билимге ар дайым умтулуш керек. Көрүшкөнчө, аривидерчи, ишиңиздерге ийгилик.